Кызыл китеп бар, техпаспорт бар, центральный канализация, фучка менен Чүйдүн кесилиши деп да айтсак болот. Рыскуловодо сатууга 4 сотук жери, ай сайын 50 000 кирешеси менен, достор, алты квартирасы, андан сырткары өзүңүздөр үчүн өзүнчө ход, үйдө баардык шарттар менен сатууга үй чыкты. Баасы срочно болгондуктан 119 000 доллар коюлду, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн, достор, сол тарапты ала турган болсок, Кулиева, бул жер Рыскулова көчөсүндө турабыз. Мына оң жакта шлагбаум көрүнүп турат, круговой, Чүй менен. Ушул жерден келип туруп эле Рыскуловага бурула турган болсоңуздар, бир 150 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, үйгө чейин асфальттанган жол, Рыскулова көчөсү көрүп турат. Мындайча айтканда, Фучка менен Чүйдүн кесилишинен ылдый жагында жайгашкан, достор. Мына өзүңүздөр көргөндөй, 4 сотук жерде центральный канализация. Анда эмес, азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Бул жерде бир эле бизнес эмес, өзүнчө үй, андан сырткары бул жагында дагы бизнес. Бул жерде алты квартира бар экен. Баардык шарттар менен, постоянный кирешеси дагы бар. Ажатканалар жана ошондой эле душ. Достор, өзүнчө ход экен, мына дарбаза, бул жерге автоунаа токтотуучу жай. Онда өзүнчө, достор, квартиранттар турат. Сол тарапта болсо 100 квадрат метр болгон, ама 66,5 квадрат метр болгон үй. Сол тарапта дагы бир квартиранттар үчүн дагы бир бөлмө бар экен. Менен оң тарабы менен өтө турган болсок, бул жерде, достор, душ бар экен, бул жакта сырткы ажааткана жана ошондой эле азыр үйдү көрсөтөлү. Кондиционер бар, достор, бул жагынан полдон болуп калат, жарымы ар жактыкы, а жарымы болсо бери жактыкы болуп калат. Анда эмес, азыр ичин көрсөтөлү. Достор, кире бериш теплый пол, кафелденген, кондиционер бар. Киргенден оң тарапка өтө турган болсок, үйдүн ичинде душ, баардык шарттар бар. Түз өтө турган болсок, бул жерде бир спальный жайгашкан. Достор, оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан. Терезелер пластиковый. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жеринде бир конок бөлмө жана ошондой эле төрүндө дагы бир спальный жайгашкан. Достор, байланыш номери 0705 23 04 92 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Ош базардын жаны жана ошондой эле Фучика тараптан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.